Кейинки сөз суроо берүүчүн депутат Алтынбеков Айбек Алтынбековичке берилет. Рахмат, Данияр Эрмекович. Алмаз Шишембеевич, баяндамаңызда айттыңызда 96 кызмат адамы тартип жазасын жана 6 кызмат адамы жоопко тартылды депчи. Ушуларда ушу баяндамаңызда отчетуңузда бир атын, фамилиясын бир белгилеп жазып койсоңор жакшы болот эле да. 6 киши деп коесуздар, кимдер алар, каяктан, кайсыл министрликтен жоопко тартылды? Ошону билип койсок жакшы болот эле да. Айбек Алтынбекович, отчеттун ичинде кайсы ишканада фамилиясынан бери кандай жаза алып, канчасы жумуштан кеткенин жана бир киши 3 жылдык эркинен ажыраткан Сүмбүл айыл өкмөтүнүн башкы эсептеп список бар, сизге беребиз отдельно. Бул жерде отчетто турат. Жок, Алмаз Шишембеевич, сиздичи бүтүндөй Кыргызстан угуп турат да, көрүп турат, түз эфир болуп атат да. Сиз бул жерде баяндама жасап атканда жок дегенде ошо 6 киши жөнүндө сиз айтып коюшуңуз керек экен. Эмчил дегенде мындай да, бизге берген отчетторуңуздарда тураттыр, мен көрбөй калгамдыр. Бирок мен корутундуда бул жерде көрүнгөн жок да, окулган жок. Айтып берейинби? Айтып койсоңуз жакшы болот ошолорду. Кызматынан бошотулган адамдар, бул Майлуу суудагы жылуулук менен жабдуу ишканасынан Сагындыков инженер, бул 26 июлда 2023 жылы кызмат ордунан бошогон. Ошол эле мекемедеги Каратаев башкы инженер, бул дагы ошол мезгилде кызмат ордунан бошогон. Транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо. Кызматтан бошогон туура. Мен айтып атам бошогон деп. Канча чыгым келтирип атат? Зыян келтирип атат. Жазып койсоңуз ушуларды, айтып койсоңуз ушулар жакшы да. Мен бошоп калды деп эле айтып койсоңуз, анда ал кереги жок бошоп койду. Чыгымдарын айтыңыз, зыяндарын айтыңыз алардын. Биз эми отчетко мунун баарын окуган отчетко киргизсек, Айбек Алтынбекович өзүңүз жакшы билесиз да, ар бир адамдык аябай мындай объемдуу болуп кетет. Азыр дагы отчеттун аягына чыкпай калдык. Эң эле жана эркинен ажыратылган 3 миллиондой каражатты уурдоо болгон Сүмбүл айыл өкмөтүнүн башкы эсепчиси. Ал жумуштан кетип бүгүнкү эркинен ажыратылды. Ал эми бул жерде баары жазылуу, эмесе сизге так маалымат берели. Жарайт, ошо 6-ны окуп коюңузчу анда. Транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттиктен Жокоев директордун кызмат ордун ээлеген. 24-жылы 30 сентябрда кызмат ордунан бошогон. Ошол эле мекемеде Ишеналиев орун басардын кызмат ордун ээлеген. Ал 24-жылдын 1-апрелинде кызмат ордунан кеткен. Кыргыз Республикасы министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Салиев Бактияр Усманович бул дагы кызмат ордунан бошогон. Баткен районунун Самарканддагы айыл өкмөтүндөн Осмонов Арапбай Жолдошевич бул дагы ошо 24-жылы мартта кызмат ордунан бошогон. Үмүт айым, ушулар боюнча прокуратура иш козголду да туурабы? Бүгүнкү күндө ошолор боюнча кандай чаралар көрүлдү? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, башка прокурордун орун басары Үмүткан Нургазиевна. Эсептөө палатасынын төрагасы белгилегендей, прокуратура органдарына 73 материал жөнөтүлгөн. Анын кароонун жыйынтыгы менен 27 прокурордук актылар келтирилип, прокурордук актын негизинде жалпысы 62 миллион 598 миң 296 сомдук зыян орду толтурулган. 25 материал боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тартуу чечимдери кабыл алынып, 5 миллион 329 миң 100 сом өндүрүлгөн. 6 материал кароодо, 5 материал боюнча мыйзам бузула текшерүү учурунда четтетилип, калгандыктан тактама түзүү менен чектетилип, 271 миң 396 сом өндүрүлгөн. 1 материал кароо учурунда башка органга жиберилген, 6 материал башка кылмыш ишин алкагында кароо үчүн бириктирилген. Укук коргоо органдары тарабынан 30 кылмыш иши козголуп, тергөө учурунда жалпы 3 миллион 624 миң 749 миң сом зыян олду толтурулуп, 3 кылмыш иши соттук кароого жөнөтүлгөн, 5 кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылган, 12 кылмыш иштин тергөөсү убактылуу токтотулган, ал эми 10 кылмыш иши боюнча тергөө жүргүзүлүүдө. Кыскача ушундай маалымат. Рахмат, Алмаз Шишембеевич. Министрликтерди текшерип барасыздар да, же айыл өкмөттөрдү убакыт канча убакыт талап кылат сиздерге? Айбек Алтынбекович, бул боюнча биз жылдык аудитордук иш планга күндөрүн белгилеп баарын киргизебиз, бирок аудит учурунда кээ бир мекемелерде белгиленген мөөнөтүнөн эрте бүтүп калышы мүмкүн, кээ бир мекемелерде узакка созулуп кетиши мүмкүн. Бул боюнча ар бир аудитор жана ошо жумуш топтун жетекчилери кызматтык тил жазып,
иш көбөйдү, баланча маселе менен деп биз аларды узартып беребиз, кээ биркин кыскартып беребиз. Бул так бир 10 күндө же 20 күндө же 30 иш күндө бүтөт деп айтыш кыйын. Өзгөрүлүп турат да биздин бул мөөнөтү. Туура айтасыз. Кээ бирки жерлерде 50-60 күнгө чейин узарат экен да, Алмаз Шаршембиевич. Негизи мынакей Кумтөрдү айтсак, биз 7 ай текшердик, 8 киши. Бул эми ошол мекеменин Кумтөр эми ал башка өзүнчө. Бирок жергиликтүү бийлик, жергиликтүү башкаруу бар, өзүн өзү башкаруу. Ошолорду текшергениңиздерде 50-60 күн болот экен. А ким ошол жерге жергиликтүү эл кайрылганда, айыл өкмөткө кайрылып калса, барса тура тургула, эсептөө палатасы бар, бизди текшерип атат. Кийинки жума келгиле, кеткенден кийин биз силерди кабыл алабыз деген ушундай коомдо сөз бар да. Алмаз Шаршембиевич, бул нерсени бардык жерде бар. 50-60 күнгө чейин отурасыздар ал жердечи, текшерипчи. Анан бирок жергиликтүү элге ошол министрликке иш түшүп барган биздин жарандарыбызга бир аз кандай десем, тоскоолдук болуп калып атат. Ал жагында карап көрсөңүздөр. Айбек Алтынбекович, бирок жергиликтүү бюджетти караганда 50-60 күн отурбайт, может быть, бир сарайга окшогон чоң айыл өкмөттө эле бир кээде эле ушундай болуп калбаса, 10-15-20 күндө эле текшерип бүтөт ар бир айыл өкмөт. Анан ошол жердеги баягы кызматкерлер эми бизге шылтап, биз баарын айтабыз, эч кимге жолтоо болбогула ишине деп. Бизге кабинет менен материал, документтер берсе, биз иштей беребиз. Кээде гана ошол башчы эсепчи менен, бухгалтерлер менен тыгыз байланышта иштейбиз. Анан жанагыдай кылып жарандарды кабыл албаганга биз жолтоо болбойбуз. Эми ал ошо айыл өкмөттөгү кызматкерлер бизге шылтап атат болуш керек. Мен муну ачык айта алам. Эгерде факт болсо, бизге шылтаган болсо. Алмаз Шаршембиевич, бул айтып аткан сөзүңүздү азыр угуп атат да. Жөнөкөй карапайым эл да угуп атат да бул нерсеничи. Мен эмне үчүн айтып атам бул жерде? Бул жерде мына аркаңызды коргоо органдары да отурат да. Бир сиз өмүр бою, мен билгенден көп жылдан бери ушул эсептөө палатасында иштеп келесиз да. Азыр заман башка. Азыр бүгүнкү күндө мурункудай эмес. Ушу эсептөө палатасында кандайдыр бир ыкчам, тез, ачык, айкын, так текшере турган сиздерде бир өзгөрүү болуш керек да. Кайсыл жагына кандай бир көз карашыңыз өзгөрдүбү ошол? Эми бүгүнкү күндө биз жанагы саналипке өтөбүз деп атпайбызбы? Ушул мониторинг жүргүзгөндө дагы жана 2 жылдан кем эмес дегенде биз сунушубузду киргизели деп атабыз. Кээ бир айыл өкмөттөргө 3 жылдан кем эмес бир жолу барсак болот. Баягы алыскы айыл өкмөттөрдө кызматкерлердин мындай бат алмашуу жок. Ал жерде эгерде жанагыдай каржы бузуулар жок болсо бир 3 жыл барбай койсок да болот. Мен азыр эле айтып кеттим эле, кээ бир чакан мамлекеттик ишканаларга биз 3-4 жылда бирден барып атабыз уже. Мындай жолтоо болбой эле деп. Ал эми жанагыдай жерлерге жылга башка туура келет. Биз дагы ошол программаны өзүбүз бекитип, карачу жагын карагыла, бугуларды карабагыла дегендей иш алып барып атабыз ал боюнча. Алмаз Шаршембиевич, мындай болуш керек да. Сиздер азыр жогорку кеңешке, президентибизге, укук коргоо органдарына сиз өзүңүз кайрылуу жасадыңызбы, жасабадыңызбы билбейм. Сиз өзүңүздүн атыңыздан кайрылуу жасашыңыз керек. Ошол билим берүү министрликтерде, аймактын башчыларында, ошо айыл өкмөттөрдө таза иштөөгө сиз айтышыңыз керек да. Бухгалтерларды айтып атпайсызбы? Өзүңүз деле баяндамаңызда айттыңыз. Тез-тез алмашып атат. Башчылар тез-тез алмашып атат. Алар түшүнбөстүк, билбестик болуп атат. Ошон үчүн биздин ишибиз мондой нерсеге учурап калып атабыз деп айттыңыз да. Сиз ошол нерсени азыр айтып кайрылышыңыз керек да. Эмне үчүн дегенде коомдо бир эле сиздер эмес, ошол мамлекеттик бюджетти иштетип аткан органдар тарабында дагы бир таза иштөө жагы каралыш керек да. Алмаз Шаршембиевич, Иш алып баралы боюнча. болбосо мындай болуп атат да. Бул сиздер жаман көрүнүп калып атасыздар. Эмне үчүн дегенде счетный палатаны кетирип алайлы, бирок инспектор жөнүндө жаман сөз жок, аудитор сиздер жөнүндө сөздөр болуп атат да. Ошолор биздин баштыктар менен сүйлөшүп чечип алса, биз жумушубузду бүтүрүп койсок, тезирээк анан биз ушул алдагы иш-чараларыбызды аткарабыз деген элде, коомдо сөз бар. Бул нерсе жок эмес, бар. Аны туура сиз кабыл аласыз деп ойлойм мен. Иш алып баралы боюнча биз дагы өзүбүздүн сайтка ар дайым жайгаштырып турабыз. Ишеним телефону баары бар. Ар бир жаран аудит жүрүп аткан жерге кайрылса болот. Биз ал боюнча коомдук кабыл алдамабыз да бар. Бүт барча иш алып барабыз, бирок жакшыраак алып баралы ал боюнча дагы. Алмаз Шаршембиевич, мейли эми ал иштерди алып барасыздар, жакшы. Бирок сиз ушул дагы эсептөө палатасын жакшыртыш үчүн
жогорку кеңешке, президентибизге, кабинеттин төрагасына бир кандай сунуштар менен кайрылдыңыз? Барбы ошол сунуштар? Бүгүнкү күндө биз кептин ачыгын айтканда баары эле каражатка келип такалат экен, Айбек Алтынбекович. Ушул дагы маянаны көтөрүп берсе, бир бала ошондо токтой элеби дейм да. Бүгүнкү күндө биздин маяна ылдыйкы болуп калды бөлөктөргө салыштырмалуу. Туура айтасыз. Сиз ушул боюнча өзүңүз бир кайрылдыңызбы? Кат аркылуу барбы ошондой? Биз эми сиздерге кайрылалы ошол анткени мониторинг эметиги. Алмаз Шишемович, эгерде коомду тазалайбыз деп, мамлекетибиз жакшы өнүгө турган болсо, эсептөө палатасы келет экен дегенде бардыгы так түз иштеш керек да. Эмне үчүн дегенде сиздердин айлыгыңыздар 4-5 миң доллар болуш керек. Инспекторлордун айлыктары 2 миң доллардан кем болбош керек. Сиздердин бардык техникалык базаңар бардыгы жакшы болуш керек. Ошондо сиздер так иштейсиздер да, ак иштейсиздер. Ана ушул боюнча бир кайрылуу жасасаңыздар, өзүңүздүн атыңыздан эле президентибизге жазсаңыз катты. Эгерде президентибиз тарабынан чечиле турган болсок, бюджетти биз тараптан бул жерден колдоп бере турган болсок, анда мамлекетибизде мыйзам бузуу деген токтойт бул. Текшерүү дагы азаят. Алмаз Шишемович. Бул боюнча иш алып баралы, Айбек Алтынбекович, сиз менен кабарлашып. Биз дагы муну күтүп жүрөбүз көптөн көп. Ошонго бир коркпой, мындай эле кат жазсаңыз, президентибизге эле жазсаңыз, президентибизден колдоо боло турган болсо, сөзсүз болот. Эмне үчүн дегенде азыр инспекторлордун айлыгы канча бүгүнкү күндө? 50-60 болуп калат. 50-60 миңге 50-60 эми аз. Ачыгын эле айтыш керек. Бир районду текшергени кетет, ошол сиз айткандай 20-30 күнгө. Алардын квартирасы, машинасы чечилген эмес жок бүгүнкү күндө. Туурабы? Биз мамлекетте Данияр Эрмекович мындай кылабыз, ошо эсептөө палатасына айтабыз, булардын айлыгы аз, жанагы техникалардын базалары жакшы эмес бүгүнкү күндө. Сиздер барып текшерип, өзүңөр акча таап, өзүңөр баккыла деген таризде калтырып койгонбуз да. Ошон үчүн Данияр Эрмекович, биз бүгүнкү эгерде чечимге макул боло турган болсоңуздар, урматтуу депутаттар, булардын айлык акысын дагы көбөйтүү жагын карап койсок, кийинки жылдарга биздин мындай 13 миллиард мыйзам бузуулар деген азаят эле деген ойда. Эми 13 миллиардтан 10 миллиардта кайра кайтыптыр, 3 миллиардтан ашыгы. Бүгүнкү күндө аны дагы биздин укук коргоо органдары текшерип, анан аны кайтарат же ошол туура эмес иштеген адамдар бүгүнкү күндө сот жогуна тартылат. Эгерде чечимге туура келе турган болсо, Данияр Эрмекович, ошол чечимге кошуп койсок жакшы болот. Рахмат. Эми Айбек Алтынбекович, бул сиздин сунушуңуз. Ар бир депутаттын сунушу эске алынат. Биз, Айбек Алтынбекович, биз сунушуңузду чечимге киргизебиз. Беребиз, була карап чыгып, анан бизге ошого карата жообун берет. Рахмат.